Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим! Сатылбачы, сатпачы деген максатта Кыргызстандын булуң бурчуна ураан чакырып, келечекти сатсаң, өзүңдү гана саткының, бирок келечек муун, өзүңдүн уул кыздарыңды сатпачы деген максатта баардык кыргыз элине кайрылабыз. Урматтуу кыргыз элим, биз 30 жылда көрбөгөн кыйынчылыктардын баардыгын көрдүк. Биз деген башка дүйнөдөгү эң өнүккөн мамлекеттердин катарына кошулушубуз керек. Ал кошулган баардыгыбыздын өзүбүздүн колубузда. Биз деген баардык чиновниктерди өзүбүз шайлап алып, бир күндө, бир минутанын ичинде шайлап алып, 5 жыл бою каргайбыз: кузгундарбыз, жегичтер, ичкичтер дейбиз. Ошондо биз ошо жегичтерди, ичкичтерди бир күндүн ичинде 5000 сом, 10 000 сом деген акчаларды алып алып, 5 жыл бою каргайбыз. Ошондо бизди ким каргайт? Келечек муун эмне деп айтат? Ошон үчүн, урматтуу кыргыз элим, келиңиздерчи, Кыргызстандын булуң бурчундагы мен деген мыкты инсандарды, мен деген таза, келечек муунга салым кошкон инсандарды шайлаңыздарчы. Урматтуу кыргыз элим, келиңиздер, биз ушул баардыгыңыздарды, Кыргызстандын булуң бурчундагы патриот, кыргызын сүйгөн, мекенин сүйгөн инсандардын баарын чакырып кетем. Келиңиздер, 1 сом акча албастан, агитаторлорго дагы, баардыгына кайрыла алам. Келиңиздер, 1 сом акча албастан, бир деген кыргыздын жаркын жашоосуна салым кошолучу. Жаркын жашоонун салымы баардыгыңыздар, сиздердин колуңуздарда. Урматтуу кыргыз элим, аманат аманатка кыянат кылбайлы.